Assalamu alaikum ayga. Өзүңүз мына суктана карап атат, жагып атабы болчу? Жагып атат. Өтө керек. Ушундай бозу жагат да. Биринчилерден мындай бозу мурун кийин болгон эме. Көрүп атам. Биринчилерден болуп 7 бөлмөлүү бозу. Бул бозуйду эми негизи мындай резиденцияга кое тургандай эле бир, конокторду тосо тургандай эле бир бозу болгон экен да. Бисмилла деп таластыкына бир кирейинчи. Каракол шаарында 1-июлдан баштап бозуй көргөзмөсү болуп, Кыргызстандын бардыгы чогулуп, мына 2-июль күнү жыйынтыкталып аткан учуру, биз жыйынтыктоочу бөлүгүнө дагы туш келип турган учурубуз. Анан айта кетчү нерсе, мына ушул жерде 7 бөлмөлүү бозуй, 7 дубан элим бар, кереметтүү көлүм бар, ала тоодой төрүм бар. Анча мынчабызда көрө албастык гана болбосо көз тийбесин туугандар деп, мына Кыргыздын кылым кечип келген турагы болгон бозуйга бисмиллахиррахманиррахим деп оң бут менен аттап кирейин. Мына кандай гана керемет туугандар, мына кандай гана керемет. Бул бозуйдун жасалганына 2 жыл убакыт кеткен экен дагы. Ананиванын мыкты усталары жасаган экен, бардыгы тең. Мына табигый керемет, мына ысык көл, Айтулуу талас, Ордолуу ош, байырлап келген Баткен, кереметтүү жаштардын шаары аталган далайлардан баталган Жалал Абад. Мына чүйүм менин үйүм, чүйүм менин сүйүм деп чүй. Жана тааныш түгүтсөң нарындан куйрук май кетпейт карындан деп нарын. Мына 7 дубан элибиз бир түндүккө биригип, ынтымагыбыз биригип, ар бир жерге барып эле бияка отуруп, мен таласка бардым, мен ошко бардым деп айта тургандай бир бозуй болгон экен туугандар. Табигый таза кийизден экен. Бардыгы тең, айтымдардыгынан бардыгы тең, мына табигый кийиздеринин бардыгы тең, мына туугандар. Кыргыз ата бабаларыбыз кылым кечип ушундай бозуйдө жашап келген элбиз. Суктана карап атат, жагып атабы болчу? Жагып атат. Өтө керек. Ушундай бозу жагат да. Биринчилерден мындай бозуй мурун кийин болгон эме. Көрүп атам. Биринчилерден болуп 7 бөлмөлүү бозуй. Бул бозуйду эми негизи мындай резиденцияга кое тургандай эле бир, конокторду тосо тургандай эле бир бозуй болгон экен да. Бардыгы тең, айтымдардыгынан бардыгы тең, мына табигый кийиздеринин бардыгы тең, мына туугандар. Кыргыз ата бабаларыбыз кылым кечип ушундай бозуйдо жашап келген элбиз. Бир түндүк бозуйду бир төөгө батырып, кайра жайып, канча элди чакырган конок бейли элбиз туугандар. Мына ичинде дагы салкындык, ушундай керемет атмосфера туугандар. Мына ичинде дагы салкындык, ушундай керемет атмосфера туугандар. Бисмилла деп таластыкына бир кирейинчи. Мына ушундай кыргыз эли кымыздан ичип, кыйла жолду басып келген, коногу келсе шашып келген, касташып келсе кылычы даяр, мейманга келсе кымызы даяр. Баягы кыргыз болуп калганыма кубанам деп турган учурубуз. Бул ар бир комнатадагы идиштер комплект. 7 идиш, 7 чыныданбы эт тартканга. Ар бирөө 7ден, Ар бир комнатада 7ден комплект. Бул чынылар эмеден, идиштери арехтен жасалган. Жаңгактын, жаңгакта да. Колго Анан жасалган эме атайын. ушу чийлердин баары табигый, бардыгы кийиз, колго жасалган, бүт кол эмгектин эмеси. Кандай гана эмгек кеткен, буга 2 жыл убакыт кетти. Анан Ананиванын мыкты усталары да керемет, мына бозуйду кандай сонун жасалган. Мына бул дагы негизи баягы тигилиши дагы өтө бир талап кылат экен, анткени 15 киши 2 күндө тигет. 2 суткада тиктик. 15 киши. 15 киши. Ар бир бөлмөдө мына 7ден бул дагы ар бир нерсесине дагы маани берилген туугандар. Жалпыңыздарга ийгилик болсун, кыргыз элинде ынтымак, ырашкерлик жана өнүгүү болсун дейли туугандар. Каракол шаары.